Ассалому алейкум, туугандар! Сиздер менен мен, Руслан Сейитказиев. Туугандар, биз силерге бүгүнкү видеобузда привозной эки баш афган соолук койлорду көргөзүп кетмекчибиз. Өзү көрүп тургандай, өтө мыкты деңгээлдеги привозной афган соолук койлор чыкты, туугандар. Болгону бирөөсүнүн эти бир аз арыгыраак, негизи тиштери жаш, туугандар. Бирөөсү алты тиш, бирөөсү сегиз тиш соолук койлор, туугандар. Булардын дареги Баткен облусу, Баткен шаарында. Бүгүнкү число 28-сентябрь 2025-жыл. Жакшы энчибап афган соолук койлор издегендер шашылыңыздар, көрүңүздөр, сатып алыңыздар. Буларга коюлуп аткан баа экөөсүнө 90 000, туугандар, бир аз кеми болот. Шашылыңыздар, кимге жаккан болсо, экран астына номерлерди калтырып койдук, байланышка чыксаңыздар, силерге дагы тагыраак толук маалымат берет. Койлордун тиштеринин сүрөттөрүн жүктөп койдук, туугандар.